Алянаров айыл өкмөтүнүн буга чейин имараты болгон эмес. Пахта заводду ижарага алып эскилиги жеткен мекемеде калкка кызмат көрсөтүлүп келген. Бүгүн көп жылдан бери муктаж болгон имараттын ачылыш аземи уюштурулуп, кызыл тасмасы кесилди. Жаңы имараттын курулуш иштери 2020 жылы башталып, сметалык баасы 33 миллион сом деп аныкталган. Кара жумуштун көпчүлүк бөлүгүн айылдыктар ашар жолу менен бүтүрүшкөн. Ушул күнгө чейин жасалган иштерге 12 миллион сомдон ашык акча сарпталган. Курулуш материалдарын сатып алууда айыл өкмөттөгү ишканалар жана жеке колдоо көрсөткөн. Республикалык конкурстан утуп алган 500 миң сом, ошондой эле атайын уюштурулган марафондон чогулган 460 миң сом акча толугу менен жаңы имараттын курулуш иштерине жумшалган. Алянаров айыл өкмөтүнүн имараты көп жылдан бери жок болуп, ушул пахта заводунун имаратында арендада отурганбыз. Бирок ал аренда отурганыбызга да мына 6 жыл, 7 жыл болуп калды. Бул жерде көбүн нерсеси элдин жардамы менен, ишкерлердин жардамы менен айыл өкмөтүнө былтыр 500 миң сом республикадан сыйлык алганбыз. Ал акчаны коштук. Марафон кылып 460 миң сом акча түштү. Биздин УКСМ цемент заводубуз цемент жагынан жардам берди. Ишкерлерибиз курулуш материалдары жагынан жардам берди. Бүгүнкү күндө ушул акыбалга келип бүттү. Эми бүгүн биринчи иш күнү ачылып баштады. 2 кабаттан турган имарат заманбап жабдуулар менен жабдылган. Биринчи кабатында тейлөө кызматы жайгашкан. Жарандарды кабыл алуу үчүн талапка ылайык бирдиктүү терезе орнотулган. Салык, жер адиси, маалыматтарды берүү кызматтары ушул жерде аткарылат. Салыктарды терминал банкоматтар аркылуу төлөө шарттары түзүлгөн. Жер төлөөсүндө жыйындар залы жана айылдык кеңештин бөлмөсү орун алат. Ушундай имарат, заңгырган имаратты бүгүн ачылышып турушу кишилерге, айыл өкмөтүнүн гана эмес, бүт айылдаштарга аябай бир кубанычты мамдай тартуулап турат да. Анткени буну энсеп жүрдүк эле көптөн бери. Мен деле ушу айыл өкмөтүнүн тургуну катары кубанычым мына коюнума батпай турат. Анткени момдай имарат болуп, момдай значит уюштуруш ишканасы болсо, иш дагы эле жакшы кетет да. Бизде мына Алянаров айыл өкмөтүндө бүгүн чоң майрам десек дагы боло берет. Бизде Алянаров айыл өкмөтүндө бүгүн жакшы имарат курулду. Мурда бизде айыл өкмөт башка жерлерде ижарага отуруп жүргөн. Биз өтө кубанычтабыз. Бул жерде бар жок мындай караганда ар бир адистерге өз-өзүнүн кабинеттери бар. Ушундай үлгү жаңы талапка, жаңы замандын талабына жооп бере турган үлгүлүү имаратка келген боласыз. Бул деле оңой келе калган жок, чынында. Туурабы? Канча мээнет, канча. Араван районунда 8 айыл өкмөт бар. Жыл башынан бери 3 ишкана, 1 айыл өкмөт жана 2 мектептин курулуш иштери аяктап колдонууга берилген. Райондогу 11 маданият үйү, 8 мектеп жана 4 ФАП капиталдык оңдоого муктаж. Алардын ичинен 5 мектептин жана 5 маданият үйүнүн жаңы имараты курулушу керек. Ал эми 3 ФАП айылдарда жетишсиз же колдонуудан чыгып калган. Жаңы жумуш орундарын түзүүдө райондогу эскилиги жеткен имараттар кеңейтилип, жаңыдан куруу иштери улантылат. Социалдык имараттарды заман талабына жараша оңдоп түзөөдөн өткөрүү райондогу негизги багыттардын бири. 8 ай, 9 айдын ичинде мындай анализдеп келгенде бир катар иштер жасалып атат. Анын ичинде ушул биргеликте эле ушундай жаңы ишканаларды ачуу менен, жаңы орундар түзүү менен, ошондой эле баягы акырындап бюджет устортуп, резервти көбөйтүп, киреше салыгын, жергиликтүү бюджеттин киреше бөлүгүн түзгөн. Ошо менен биргеликте ошол жаңы жумуш орундары түзүү, жаңы ишканаларды ачуу болот да. Мындай болгон имараттарды мына салуу боюнча жол издөп, республикалык бюджеттен эл аралык уюмдар менен аркылуу жүзөгө ашырылды. Районубузда эми мындайча айтканда авариялык абалдагы капиталдык курулуш, капиталдык ремонтко да муктаж имараттар бар. Айта турган болсок, бул социалдык объектилер да көбүнчө социалдык имараттар. Учурда айыл өкмөттүн имаратында жер төлөөсү жана сырткы коздоо иштери жүрүп жатат. Жыл аягына чейин толугу менен бүткөрү пландалууда. 2021 жылы Алянаров айыл өкмөтү республикалык мыкты айыл өкмөттөрдүн арасынан 3-чү орунду ээлеген. Сактуратбеков, Самат Сайдаматулуу, Ош ТВ.